Саламатсыздарбы урматтуу телекөрүүчүлөр, кутмандуу кечиңиздер менен эфирде жаңылыктар маалымат программасы, студияда Бексултан Калыбеков кызмат кылам. Бул чыгарылышта 2019 жыл региондорду өнүктүрүү жана өлкөнү санариптештирүү жылы. Бул туурасында өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков Сокулук районунун жашоочулары менен жолугушууда билдирди. Кытайга карыздын акысына жер берилбейт. Бул тууралуу биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Боронов өкмөттө өткөн жыйында билдирди. Бүгүн өлкөдө ажылык сапарга баруучуларды каттоо башталды. Бөлүнгөн квота 5510. Эки миң он тогузунчу жыл региондорду өнүктүрүү жана өлкөнү санариптештирүү жылы. Бул тууралуу президент Сооронбай Жээнбеков бүгүн Чүй облусунун Сокулук районунун жашоочулары менен болгон жолугушуусунда билдирди. Мамлекет башчысы 2019 жылдагы өзүнүн алгачкы иш сапарын Чүй облусунун Сокулук районунан баштады. Президент 2018 жылы региондорду өнүктүрүү жылы деп жарыялаганын жана негизги иш аракет аймактарды өнүктүрүүгө, жаңы жумушчу орундарды түзүүгө, айыл жеринде ишкерликти өнүктүрүүгө, жагымдуу шарттарды түзүүгө багытталганын эске салды. Айылдык ишкерлерди колдоо максатында жаңы ишканалар көзөмөлдөөчү органдардын текшерүүлөрүнөн 3 жылдык мөөнөткө бошотулду. Бизнести негизсиз текшерүүгө мораторий киргизилди. Продукцияларды сертификаттоо жана стандартташтыруу боюнча жаңы лабораториялар курулду. Айыл чарба продукциясын кайра иштетүүчү жергиликтүү ишканаларга салык жактан кыйла жеңилдиктер берилди. Айыл чарба тармактарын каржылоо иштери жакшырды. 2019 жыл аймактарды мындан ары өнүктүрүү жана коомдун күнүмдүк турмушуна жаңы технологияларды киргизүү максатында региондорду өнүктүрүү жана өлкөнү санариптештирүү жылы деп жарыяланат. Ал белгилегендей, кийинки жылдары өлкөнүн бардык региондорунда, бүткүл өлкөнүн масштабында жаңы технологияларды колдонуп, өнүгүү темпинде жаңы дем берүү керек. Санарип технологиялар жашоонун бардык тармактарына кирет. Билим берүү, медицина, бизнес, туризм, сот жана укук коргоо органдарынын ишине санариптик инфраструктура артыкчылыктуу тартипте киргизилет. Өлкөнү биздик социалдык экономикалык өнүгүүбүздү тездетиш үчүн өлкөнү санариптештирүү өтө зарыл. Мына ушул максаттарды ишке ашыруу үчүн урматтуу агайын туугандар, биз Кыргыз Республикасында 2019 жылды региондорду өнүктүрүү жана өлкөнү санариптештирүү жылы деп жарыяладык. Ушуну чечтик ушуну. Ушуга санариптештирүүгө биз абдан катуу көңүл бурабыз и буну ишке ашырабыз. Концепция кабыл алдык, Санарип Кыргызстандын концепциясында. Биз артта калдык, бирок бизде мүмкүнчүлүк бар региондо эң алдыңкы болуш. Бизде кадр бар, бизде балдар бар, иштей турган потенциал бар бизде. Ошолой бириктирип колдоп, жардам берип, каражаттарды бөлүп, туура жолго салып, көзөмөл кылып, талапты коюп башташ керек. И буга мамлекеттик органдын баардыгы тең аракеттерди жасаш керек. 15 январдан тарта камсыздандыруу төлөмдөрүн жөндөө социалдык фондто мамлекеттик салык кызматына өткөрүлөт. Бул тууралуу өкмөт башчы Мухаммедкалый Абылгазиев билдирди. Анын айтымында мындай өзгөрүү ишкерлердин отчет тапшырууга кеткен убактысын үнөмдөйт. Мындан сырткары салык жана социалдык камсыздандыруу боюнча мыйзамдардын аткарылышын бир гана орган мамлекеттик салык кызматы жүргүзөт. Демек текшерүүлөрдүн саны кыскарат, дейт премьер-министр. Мамлекеттик салык кызматынын төрагасы Теңизбек Абжапаров патент менен камсыздандыруу полистеринин формасын бириктирүү, салык менен камсыздандыруу төлөмдөрү боюнча отчеттун бирдиктүү формасын иштеп чыгуу жагын караштырып жатышканын кошумчалады. Өкмөт башы болсо отчетторду электрондоштурууну тез арада киргизүү боюнча тапшырма берди. Бүгүнкү күнү өкмөт башчыбыз токтомго кол коюлду. Өкмөт башчысы токтомуна, бул токтомдо камсыздандыруу төлөмдөрүн чогултуу функциябыз салык кызматына өтүп жатат. Ушуга байланыштуу бизнес коомчулугуна жакшы шарттар түзүлөт деп ойлойм. Себеп дегенде бул токтомго ылайык бир жерден акчаны төлөп, ошол камсыздандыруу төлөмдөрүн дагы, салык төлөмдөрүн дагы бир жерге төлөнүп, отчетту дагы ошол бир жерге тапшыруу жана мынакей камсыздандыруу полистерин дагы, квитанциялардын баардыгын тең ошол бир жерге барып төлөп, салык кызматына, бирок камсыздандыруу төлөмдөрүн дагы ошол жерден төлөп, ошол жерден отчетторун тапшырууга толук мүмкүнчүлүк берет да. Бул дагы болсо ошол бизнес коомчулугуна жеңилдетүү болуп эсептелет деп ойлойм. Жеңилдетилген шарттарды алып келип атат да. Андан тышкары
Бул эми пенсионерлердин эч кандай бияка пенсияны чектөөгө же болбосо пенсияны төлөөгө эч кандай тоскоолчулук алып келбейт. Бүгүнкү күндө толук кандуу пенсиянын толук өлчөмдө төлөнүп, өз убагында төлөнөт. 15-январ 2019 жылдан баштап камсыздандыруу төлөмдөрүн төлөө функциясы социалдык фонддон салык кызматына өткөрүлүп жатат. Тийиштүү өкмөттүн буйругуна Премьер-министрибиз Мухаметкалы Жишекевич кол койду. 15-январдан баштап камсыздандыруу төлөмдөрү толугу менен салык кызматына өттү. Биринчи бул бизнесмендерге жеңилдиги, мурун мисалга жеке жактар камсыздандыруу полистерин социалдык фондко барып алчы, салыкка келип, салык кызматына келип патент алып кетишчү. Азыр ошол бирдиктүү терезеден салык кызматына келип патентти дагы страховой полисти дагы бир жерден алып кетинген мүмкүнчүлүк түзүлүп атат. Экинчиси юридикалык жактар социалдык фондко барып расчетный ведомство тапшырчы камсыздандыруу төлөмдөрүн төлөө боюнча салык кызматына келип салыктар боюнча отчетторду берчи. Азыр эми ушул эки отчетту тең бир эле салык кызматына келип тапшырганга мүмкүнчүлүк болду. Андан сырткары камсыздандыруу төлөмдөрүнүн туура чектелиши, туура төлөнүшү боюнча социалдык фонд биздин бизнесмендерге барып текшерүү жүргүзчү. Салыктын туура төлөнүшү толук өлчөмдө төлөнгөндүгү тууралуу салык кызматы текшерүү жүргүзчү. Азыркы учурда 15-январдан баштап бул ушул функциянын бардыгын салык кызматы аткарат, бир эле текшерүүчү орган болуп калат. Биз Кытайга карыздардын акысына жерлерибизди бербейбиз деп белгиледи биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Буронов бүгүн өкмөттө өткөн маалымат жыйынында. Анын айтуусунда коомчулукта акыркы күндөрү Кыргызстан менен Кытайдын ортосунда болгон тыгыз кызматташуу жана ошол менен бирге Кытайдан алган карыздын төлөй турган маал келгенде Кыргызстан төлөй албай жерлерин акысына берет деген коркунучтар көп айтылууда. Бизде Кытайдын каражаттарына иштетилип жаткан бир нече долбоорлорубуз бар. Акыркы күндөрү коомдо кытайлык карыздын акысына биз өз өлкөбүздү берүүгө муктаж болобуз деген сөздөр айтылууда. Бул туура эмес. Бул билдирүүлөрдү өлкөдө абалды дестабилдештирүү максатында таратып жатышат. Келишимдерде мындай норма жок. Кредиттерди төлөөнүн туу чокусу келгенде биз аларды оңой эле төлөп, бардык кредиттик милдеттенмелерди кайтарып алабыз дейт Буронов. Азыркы учурда коомчулукта Кыргызстандагы Кытай жарандарынын мыйзамсыз миграциясына байланыштуу жана Кытай жарандары тарабынан Кыргызстанды экспансиялоодо деген пикирлер айтылууда. Белгилей кетсем, быйылкы жыл Кыргызстан менен Кытайдын ортосунда дипломатиялык мамилелердин 27 жылдыгын белгилейбиз. Бул жылдар аралыгында биздин өлкө үчүн Кытай ишенимдүү өнөктөш жана жылуу комшу мамиледеги өлкө болду. Ошол эле учурда биз кыска мезгил аралыгында мамилелерди стратегиялык өнөктөш деңгээлине чыгарууга жетиштик. Кыргызстандын эгемендүү жылдарында Кытай бизге ар дайым жардам берүүсүн улантып келүүдө, мунун ичинде кайтарымсыз жардамдар да бар. Азыркы кезде мамлекеттик долбоорлорго Кытай инвестициялардын жалпы көлөмү 2,1 миллиард АКШ долларын түздү. Аталган каражаттар жол инфраструктурасын жакшыртууга жана энергетикалык секторлорго багытталды. Буга чейин айтып кеткендей, Кытай өкмөтү Кыргыз Республикасына ири гранттык жардам көрсөтүүдө. Алар биринчи кезекте өлкөнүн социалдык экономикалык жактан өнүктүрүүгө жана кыргыз элинин жашоо турмушун жакшыртууга багытталууда. Алсак, жол инфраструктурасын жакшыртуу, социалдык объектилерди куруу жана башкалар. Белгилей кетсем, Бишкек шаарындагы жолдорду реконструкциялоо жана курууга 100 миллионго жакын АКШ долларындагы грант бөлүнгөн. Мына шаардагы жолдорду өзүңүздөр билесиздер, бир топ азыр ошол гранттын эсебинен бир топ жакшы деңгээлге жеткирип алды десек болот. Мындан тышкары Ош шаарында наркы 26,4 миллион АКШ доллары турган заманбап бүгүнкү күндө оорукана комплекси курулду. Ошондой эле наркы 32 миллион АКШ доллары турган Кыргызстандын ирригациялык тутумдарын өнүктүрүү боюнча долбоорлор ишке ашырылууда. Бул акыркы эле мына 1-2 жылдын ичинде берилип аткан ушу гранттык түрдөгү жардамдар болуп эсептелинет. Мына 27 жылдын ичинде мындан башка дагы бир топ ушундай жардамдар берилип келгенин биз баарыбыз күбө болуп атабыз. Андан сырткары биздин ведомство аралык
мамилелер бар. Ал тарабынан дагы мына бир топ жакшы жардамдар берилет. Жыл сайын мына биздин МВД-нын тармагында эки ошол ведомствонун Кытай менен Кыргызстандын ортосундагы мамилелер аркылуу анан кийин мынал биздин коргоо министрлиги мурунку азыр комитеттин алкагында дагы ушундай иштер жүргүзүлөт. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин алкагында ушундай проекттер иштеп атышат. Бул баардык ушул грант түрүндө келип аткан бизге Кытайдан жардамдар болуп эсептелинет. Белгилей кеткенде Кытай биздин өлкөнүн экономикасы үчүн негизги инвесторлордун бири болуп саналат. Бүгүнкү күндө Кытай ишканаларынын саны 397 жетти. Кыргызстанда ачылган Кытай ишканаларынын саны. Мындан тышкары 177 биргелешкен ишкана ачылып, бүгүнкү күндө ийгиликтүү иштеп жатышат. Кытайлык инвестициялар негизинен кайра иштетүүчү өндүрүш ишканаларына багытталган. Айлык айтсам 78.3% бул мунай продуктуларынын өндүрүшүнө, 19.6% желим жана пластмасса, башка металл эмес минералдык продуктулардын буюмдарынын өндүрүшүнө, ошондой эле геологиялык иликтөө жана пайдалуу кен байлыктарды өндүрүүгө багытталган. 2018-жылы Кытай инвестицияларынын ири ишканалардан түшкөн салыктык түшүүлөр 3.18 миллиард сомду түзгөн. 2017-жылга салыштырмалуу 20% жогорулаган бул көрсөткүч. Мунун негизги бөлүктөрү өзүңүздөр билгендей, China Petrol компания Жундага, ошондой эле жеке чарбалык ишканага, ошол ишканага туура келет экен, андан сырткары алтын кен жеке чарбалык ишканага туура келип атат. Мында аталган ушул эки ишканада бүгүнкү күндө мындан сырткары жанагы жумушчу орундарын түзүү боюнча дагы 2000ге жакын киши бизде эмгектенип атса, анын көпчүлүк бөлүгү биздин Кыргызстандын жарандары болуп эсептелип атат. Анан акыркы мезгилде айтылып жаткан ошол жанагы Кытай мамлекетинен келип Кыргызстанда биздин экспансиялоо же болбосо мыйзамсыз түрдө Кытайдын жарандары келип Кыргызстанда ушул жашап иштеп жүргөндөр көбөйүп кетти деген маселелер көп айтылып жатат. Ошол боюнча айта кете турган болсом, 2018-жылы Кыргызстанда 35215 Кытайдын гражданы келип жашаган, то есть кирген Кыргызстанга. 2017-жылы ала турган болсо, 2017-де 41307 граждан кириптир. 35215 граждандын ошол эле жылы 18-жылы 34436 кайра Кытайга чыгып кеткен. Ал эми Кытай граждандарынын Кыргызстандын жарандыгын алуу боюнча айта турган болсок, 2010-жылдан 2018-жылга чейин 268 граждан Кытайдын гражданы Кыргызстандын жарандыгын алган. Анын ичинен 268'nin 171'i bul etnikalık Kırgızlar olup эсептелинет. Ошо Кытай Республикасында жашаган 72'si Uygur, 9'u Özbek улутундагылар, 6'sı Kıtay улутундагылар, 9'u Dungan улутундагылар, 1'i Kazak улутундагы жарандар болуп эсептелинет. Ал эми жана мен айтпай калыппын, Кыргызстандын жарандарынан болсо Кытайда ошондой эле бизде дагы өзүңөр билгендей иштеп окуп жүргөн жарандарыбыз бар. Кытайда бүгүнкү күндө алардын саны 3000'nin тегерегинде эсептелинет. Анын 457'si жаңылбасам бүгүнкү күндө ошол немеде биздин консулстводо учетто турушат, а калгандар болсо бүгүнкү күндө ошол башка жерлерде иштеп окуп жүргөн биздин жарандар болуп эсептелинет. Бул Кытай жарандарынын же болбосо деги эле чет мамлекеттин жарандарынын Кыргызстанда жүрүү боюнча тартиби бар, өзүңүздөр билгендей. Ошол тартипти бузган граждандар менен биздин атайын кызматтар иш алып барышат. Мына 2014-жылдан 18-жылга чейинки цифраны айта турган болсок, бардыгы болуп 21668 ошондой биздин Кыргызстанда жүрүү тартибин бузган граждандар, чет элдик граждандар аныкталган. То есть бардыгы болуп 21668 ошондой тартип бузуу катталган. Тартип бузууну 19264 чет элдик граждан
тәртіпті бұзған. Аның ішінен 6717-сі бұл Қытайдың гражданы есептелінеді. Бұға салынған штрафтың көлемі 192 миллион 640 мың сом. Қытай жарандарының салынған штрафтың салымы көлемі 67 миллион 170 мың сомды түседі. Ошол Кыргызстанда бизди мамлекетте жүрүүнүн тартибин бузгандыгы үчүн 1450 четелдик жарандар Кыргызстандан чыгарылган болсо, анын 139 кытайлык жарандар болуп эсептелет. Бүгүн ажылык сапарга каттоо башталды. Талапкерлер облустук шаардык казыяттарда жана региондук хатибияттарда кайрылышып, РСК банкына алгачкы $500 жана кайтарымсыз 700 сомду төлөп катталышат. Каттоо 31 январга чейин уланат. Быйыл Сауд Аравиясы Кыргызстанга 5510 квота бөлүдү. Матлюба Гуламидинова ажылык сапарга барууну көп жылдан бери тилек кылып жүргөн. Мусулманчылыктагы 5 парыздын бирин аткарууну көздөп, балдарынын жардамы менен ажылык сапарга аттануу алдында. Кетпа кызым Махабат хан болот. Мен чоң кызым менен жөнөп жатам. Бизди уулум махрам катары коштоп бара турган болду. Ажыга барууну көптөн бери тилек кылып жүргөнбүз. Тилегибиз орундалуу алдында турат. Буйруса ажыга барып калсак, жерибизге, элибизге тынчтык болсун деп балдардын тынчтыгын өмүрүн тилеп келебиз. Тапшырганы келди деген болот. Ал бүгүн кызы менен ажылык каттоо бөлүмүнө келип, жол жоболору менен таанышты. Матлюбайымды махрам катары уулу коштоп барат. Аял киши ажылык сапарга өзү жалгыз барууга мүмкүн эмес. Уулу жолдошу, агасы же иниси махрам болуусу шарт. Ажыга катталуу үчүн РСК банкына кайтарымсыз төлөмдүн 700 сомун жана ажылык наркынын ичинен калькуляцияда көрсөтүлгөн $500 төлөө үчүн келген эл банкка жыктолгон. Банк быйыл элге шарт түзүп, атайын ажылык деген пунктка ачып, электрондук кезекке турушат. Күндүзгү саат 11:00 чамасында эле 300 жакын адам кезекке турган. Жалпы 6 касса элди тейлеп жатат. Биздин РСК банкка айрылган картынын негизинде 9 январдан 31 январга чейин ажылыкка баруучулардын акчасын кабыл ала баштадык. 700 сом, соманын $500. Булар бизге келип паспорт менен да келип төлөп кете беришет. Бүгүн эрте менен баштадык, эрте менен бери азыр 300 адам кезекте турат. 300 жакын адам бүгүнкү күндө алып атат. Бул бизден эле эмес, РСК банктын ар бир любой эле бөлүмүнөн акчасын төлөсө боло берет. Ал ушул эле этапта Кыргызстан боюнча бардык РСК банкта кабыл алып жатат. Зиярат кылууну каалагандардын саны өсүп, кезекке тургандар көбөйдү. Меккеде ибадат кылууну каалагандарга жалпы 10 ашык талап коюлат. Ажылык сапар үчүн катталуучуларга талаптар. 2019 жылы ажыга каттоо тартиби бир гана биометрикалык ID карта паспортунун негизинде жүргүзүлөт. Ажылык наркынын ичинен алдын ала $500 РСК банкына төлөгөндүгү тууралуу квитанциянын түп нускасы. Ажыга катталуу үчүн кайтарымсыз төлөмдүн РСК банкына төлөнгөн 700 сомдук квитанциянын түп нускасы. Ажыга баруучунун жашаган жериндеги каттоосу 2018 жылдын 10 августунан кем болбоосу шарт. Жалпы жарандык паспорту. Аял киши үчүн махрамдын жакын тууганынын уруксат болуусу шарт. 3-4 көлөмүндөгү 4 таана сүрөт. Номер 86 медициналык тактама. Келишимге кол койдуруу жана ажылык серверге киргизүү. Ажылык визасын алуу жана анкетага кол коюу. Ажыга баруучунун кийиминин өлчөмү жана жеке телефон номери каттап жаткан операторго берүүсү талап кылынат. Ажылыкка баруучу жарандын жашы 18 жаштан төмөн болбоосу шарт. Ажылыкка каттоо шаарында жалпы эле Кыргызстан боюнча ажылыкка каттоо башталды. Жылдагыдай эле тартип кичине өзгөчөлүгү бул деген былтыр 1000 сом төлөнгөн болсо, быйыл 700 сом $500 менен төлөп каттоого алынат. Жылдагыдай эле биометрик паспорт менен каттоого жүрөбүз онлайн режимде. 31 август күнү бул каттоо токтойт Кыргызстан боюнча. Быйыл Кыргызстандан 5510 зияратчы ажылык сапарына барат. Каттоо 9 январдан 31 январга чейин уланат. Фероза Ашымбаева, Айбек Үсөнулу, жаңылыктар. Түкүрүккө 5500 сом айып төлөө маселеси каралышы мүмкүн. Бул тууралуу премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев коомчулук кызуу талкуулап жаткан жаңы эрежелер тууралуу кеңешмеде билдирди.
Интернет колдонуучулары жана эл арасында түкүрүүнү ар ким ар кандай кабылдап жатат. Айрымдар жаңы чыккан мыйзам долбоору оң натыйжаларды берет деп баласа, айрымдар түшүндүрүү иштерин жүргүзүү керек дешет. Кененирээк кабарчыбыз материалында сөз болот. Ülke aymağında tükürükü ayıp salı aktualdı maselige aylandı. İnternet çelesinde tükürük turalı oy pikirler yazılıp talkulanıda. Jağırgan jıldın 1 yanvarından baştap küçüne girgen buzu jönünde kodeksten 71. birinesine layık taştandığını atayın karalgan yerlerden başka yerge ırgıtı. Örtte jana tükürü 5500 som ayıp bul menen yazılanat. Bul mıyzam dolboru 4 yıl murun kabıl alıngan. Uçurda bunu sındağandar da koldoğandar da kabar. Bu mıyzamdın iştesi bir jakşı. Bu muizamga 5000 som iştiraf deyip ama herkem arkada özüm dengeyle düşündük de. Negizi önükkü memleketlerin bardağında şunday nırsa saktılat, bizde andaymışta dikki, japayı siyahtı. Bir jaktan travalışım, tarbiyalık jaktan alın. Baldarla işten teyilat. Qoğumduk jayda tükürüünü adepsiz degen selepçi Joldoshbek Bütünöv, jakında küçündö kirgen mıyzam dolboru kerektigin aytkanı menen ayıppulduğun ölçömü jogoru eken degen koşumçalayt. Mında jarandarga tüşündürü işlerin jürgüzüp, ar bıratene baldarına tuğra tarbiya berse, Koğumduk jayda üzün adepti alıp jürgündör köbeymek deyit. Her bir üydü atene balaga tarbiya versele, gerek bolsa mında mıyzamdın dile gereği jok bolat bolchu. Önükkön ölkölördö emne üçün andai nerселер жок? Же алар үйдө тарбиялайт. Балам, коомдук жайда сөгүнбө, түкүрүнбө, оозуңду чоң ачып күлбө, арсаңдаба, ырсаңдаба деп кызына дагы, баласына да айтып. Бизде ошол нерсе жок. Ошон үчүн өкмөт ошого мажбур болуп атат. Өкмөт башчы Мухаметкалай Абылгазиев түкүрүү абдан терс көрүнүш экендигин айтат. Жаңы мыйзам долбоору жаштарды тарбиялоодо, өлкөнүн тазалыгын чет мамлекеттеги туристтерге көргөзүүдө жана жарандар өздөрүнүн коомдук жайда үлгүлүү алып жүрүүгө үндөйт. Жаш муундарыбызды тарбиялоо, аларга үлгүлүү жүрүм-турумду калыптандыруу бул биздин милдетибиз. Ар бирибиздин эне ата катары милдетибиз. Улуу муундагы адамдардын ошо жаштарга, балдарга тарбия берүүчү милдеттери. Муну эч качан мындай терс карабаш керек. Жүрүм-турумду кандай болуш керек экен, биз да ушул өзүбүз үлгү боло тургандай көрүнүштөрдү жаратышбыз. Абиров премьер-министр өз сөзүндө түкүрүккө 5500 сомду кайрадан карап чыгышы керек деген оюн билдирип, айыптарды башкаруунун так механизмдерин ишеп чыгууну тапшырды. Түкүрүккө 5500 сом дегенди менин оюм боюнча карашыбыз керек го дейм. Таштандылар таштоо бир эме. Адамдар түкүрүүнү боюнча бул абдан терс көрүнүш, бирок ошентсе да жанагындай айыппул салуу жагында карашыбыз керек го дейм. Таштандыны атайын каралган жерлерден башка жерге ыргыткан, өрттөгөн, түкүргөн жарандарга карата 5500 сом айыппул менен жазылуу маселесинде түкүрүү гана сөз болууда. Калган эки маселеге көңүл бурган жан жок. Коомчулук азырынча мас айдоочуларга жана түкүрүккө киргизилген жаңы эреже тартиптерди гана сындап жатат. Адыл Акжолулу, Самат Сейдамат уулу, жаңылыктар. Бишкек шаарында Ауэзов 6 дарегинде Корей борборунун имараты пакистандыктарга ижарага берилген. Учурда ал жакта пакистандык студенттер жашашат. Студенттер имараттын айланасына таштандыларды таштап, андан чыккан жагымсыз жыт жашоочуларга кедергисин тийгизип жаткандыгын билдиришти. Кененирээк кабарчыбыз айтып берет. Бишкек шаарынын Аламүдүн районунда орун алган Корей борборунун тегерек чети таштандыга толуп калган. Жагымсыз жыттын чачыранды таштандылардын айынан жашоочулар көчөгө чыгып, ээн эркин балдарын ойнотууга мүмкүн эмес. Алсак 20 жылдан бери дал ушул аймакта жашаган Кайыпбек Абдыкеримовтун айтымында, бул имаратта жашаган пакистандык студенттер терезеден туруп алып эле каалаган жагына таштандыларын ыргытып, айлананы булгоодо. Боорукилжи Корейский центрге пакистандыктар студент болуп келип, ушу жатакана кылган бул жерде. Анан булардын аябай байлет болот экен, тегерегин баарын көзүнө көрүнгөн нерсенин баарын ыргыта берет. Тег үстүн кет таштанын астын ыргытат, баазден бирдин алып баратып эле шак эле бирме жеп эле ыргыта беришет. Аябай байлет келет экен, ушуну бир кичине карап коюшса дейм да ошол. Жок, бияктан айтып эле атат. 99 айтсаң деле булардын көнбөгөн эмелер экен таптакыр. Такыр эчтекени укпайт. Эми өтүп бараткан кишинин баарын эле туура эмес да билем, тетинтип акырчыкынын баары жатса. Анан кантип жиркенбей өтөсүң ушул жерден? Таса болсо өзүңө деле приятный, аябай жакшы болот да. Шундап төрөлөрүн тышындагы бирдей эметесиңер, бул өздөрүнүн эмне алып болуп анан кошунан зыян жаткандар үмүткүлөр. Анан мен тиги айтып коем, хозяин болсо ушундай эл иштейт деп түшүндүк го.
Ал эми бул имарат Корей борбору деп аталганы менен пакистандык адамга ижарага берилип, жатаканага айланган. Бул жактын жетекчисимин деген Абдул биз менен кезигип, интервью бербегени менен телефон аркылуу буларды убадалады. Нет, просто там очень грязно, мы там были. Ну, все убирайте, все убирайте сейчас. Сейчас. Башкы өлкөнүн жарандарынын мындай кылыгы жагымсыз деңизчи, бирок мындай жекеменчик имараттар миң деп саналат. Алардын тазалыгы, элге кылган мамилесин ким көзөмөлдөйт? Деги эле коомдук тартипти күчөтүү максатында үстүбүздөгү жылдын биринчи күнүнөн тартып түкүргөнгө 5500 сом айыппул салына баштады. Мындай мыйзамга каршылардан дагы макулдар көп. Түкүрүк таштандыларга тыюу салуу боюнча мыйзам аябай туура. Нааразы болгондорго түшүнбөйт, эмнеге нааразы болуп атат? Түкүрө берели, ыргыта берели, булгай берели, акыра берели деп нааразы болуп атабы? Ошого шарт түшүп бергиле деп. Бул эми чынчынын мыйзамынын кабыл алынышы дагы өзүбүз үчүн уят нерсе. Бул адеп менен чечиле турган маселе болчу. Биз эми айтып көрдүк, деп көрдүк, жүзмө түкүрбөн мекендештин акцияга чыгып көрдүк, бүт облустун борборлорун өткөздүк. Керек болсо райондордо, мисалы Ак Дала менен өзгөндө өткөзүп келдик. Анан мекенибиз, жүзүбүз бизди япон, америкалык же поляк эл оңдоп кетпейт, өзүбүздү өзүбүз оңдойлу, түкүрбөй коюшка бир да тыйындын кереги жок. Бул өзүбүздүн мекенибиз, топурабызга түкүрсөк мекенге болгон сыйырма жүрөктөн чыгып кетет. Эске сала кетсек, жоруктар жөнүндө кодекс жана бузуу жөнүндө кодекстерине өзгөртүүлөр киргизилип, ага ылайык коомдук тартипке жана жолдо жүрүүнүн эрежелерин бузгандарга айыппул каралган. Кулатов кече районундагы сейил бактын курулушуна нааразы болгон соодагерлерге түшүндүрүү иштери жүргүзүлүүдө. Бүгүн ишкерлер менен тийиштүү мамлекеттик мекеме жетекчилери жолугуп, эс алуу бактын курулушу боюнча ачык талкуу уюштурду. Жолугушууга бейөкмөт уюмдардын өкүлдөрү да катышты. Жыйындын жүрүшүндө соодагерлерге курулуучу сейил бак тууралуу маалымат берилди. Мындан сырткары ишкерлер өздөрүнүн талаптарын айтышып, суроолоруна жооп алышты. Аталган жер тилкеси 100% ошол жашылдандыруу зонасы каралганда. Бул бүгүнкү күндөгү Кулатов кичи району мурун ошо Западный Батыш кичи районунун башкы планы, башча айтканда ошо деталдык планы иштелгенде ошол жерде атайын жашыл зона каралган болчу. Бүгүнкү күнгө чейин ошол бул жер өздөштүрүлбөй, ошол убактылуу муниципалдык менчик башкармалыгы менен бир жылдык мөөнөт менен гана келишим түзүп, ошо соода күлкөлөрү иштеп келген. Бул күлкөлөрдүн эч кандай жерге болгон укугу бүгүнкү күндө жок. Түркиянын президенти Режеп Тайып Эрдоган АКШ президентинин улуттук коопсуздук боюнча кеңешчиси Джон Болтонду одону ката кетирди деп айыптады. Эрдоган 8 январда Ак Үйдүн өкүлү Анкарадан узап кеткенден кийин Джон Болтон өтө одону ката кетирди. Биз анын айтканы боюнча эч нерсе кыла албайбыз деп билдирди. Болтон Анкарага АКШнын Сириядагы өнөктөшү болгон күрд кошундарынын коопсуздугуна Түркиянын кепилдигин алганы барган. Ал Анкарада Эрдогандын башкы кеңешчиси Ибрагим Калин менен 2 сааттай сүйлөштү. АКШнын улуттук коопсуздук кеңешинин басма сөз катчысы Гарет Маркустун билдирүүсүндө эки тарап алдыдагы сүйлөшүүдө козголчу маселелерди аныктаганы жана Кошмо Штаттар аскердик кеңешмелерди өткөрүүгө даяр экендигин айтылат. Бирок Түркиянын кабарларына караганда Вашингтон менен Анкара Сириядагы күрд кошундарына байланыштуу бир пикирге келе алышкан жок жана Болтон менен Эрдогандын 8 январга пландалган жолугуусу болбой калды. Мына ушундай жаңылыктар менен бүгүнкү берүүбүздү соңуна чыгарабыз. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Саламатта калыңыздар.